Бүгүн 11-апрель күнү Ош электроатчык акционердик коомунун Баткен филиалынын базасында тажрыйба алмашуу жана энергетикалык компаниялардын ишмердүүлүгүн жакшыртууга багытталган семинар болуп өттү. Баткен облусу бүгүнкү күндө өзгөчө макамга ээ болгондугуга байланыштуу биздин министрибиз өзү ушул Баткен аймагында өткөрүүнү чечти. Мына азыркы учурда башталды, бүгүн ачылышы болду. Эртеңги күнгө министр өзү дагы ушул иш чарага катышат күтүлүүдө. Негизги маселе биздин ушул иш-чаранын өткөрүп жатканыбыздын себеби биз элибизге үзгүлтүксүз электр энергияны жана сапаттуу электр энергия менен камсыз кылуу боюнча тажрыйба алмашуу болуп атат. Семинардын жүрүшүндө монтаждоо ыкмаларды колдонуу, электр энергиясын пайдалануу эрежелери, аны бузуу фактысын аныктоо, аба чубалгысындагы мамыжадан электр тогунун таасиринен жабырлануучуну бошотуу жана медициналык жардамга чейинки алгачкы жардам көрсөтүү боюнча тажрыйба алмашуу иш-чаралары болду. Практика менен теорияны айкалыштырган жаңы технологиялардын колдонулушун көрүп, бардык энергия компаниялары биргеликте тажрыйба алмашып атабыз. Ушундай семинарлар көп-көп өтүп турса, жакшы бир натыйжаларын берет деп ойлойбуз энергетика тармагы үчүн. Ошондой эле энергия компаниядан келген адистер электр тармактарды тейлөөдө туура заманбап колдонмолорду, ыкмаларды жана усулдарды колдонуу боюнча иш-чараларды көрсөтүштү. Жогорулатуу максатында көргөзмө иштер жүргүзүлдү. Ошол жумуштун негизинде биз түндүк электро жаңы ушул заманбап катмары менен жасалган чубалгыларды орнотуу боюнча жумуш көргөзмө жумушун көргөздүк. Бул чубалгылар болсо өзүңүздөр көрүп тургандай сыртындагы катмар менен сакталган, эч кандай шамал, жаан чачын, каардан коркпойт. Андан тышкары жанагындай мыйзамсыз ушул чубалгыларга кошулуп барган каардарлар бар, ошолордун саны да кескин түрдө азаят. Отлично. Температура воздуха и скорость ветра не препятствует нам выполнению данной работы.